Достор, кандайсыңар? Көбүз жайды дал шул таттуу, суусундукту кандыруучу тарбуз үчүн күтөбүз э? Анткени бул жемиш жай мезгилинде гана өзүн дамына келип, сонун болуп өсөт. Бүгүнкү күнгө чейин тарбуздун дамдуу экенин эле билсем, мынчалык кызыктуу экенин билген эмесмин. Достор, биз тарбуздун бир эле түрүн билебиз да э? Ошол эле түрүн жеп жүрөбүз. Бирок достор, тарбуздун 1200'дөн ашык түрү бар экен да. Элестеткиле? Ал эми достор, эң уникалдуу тарбуз Денсуке деп аталат. Анын уникалдуулугу бул кабыгы жашыл өңдө эмес, кара. Жана анын ичинде башка тарбуздардан салыштырмалуу дайнек аз. Достор, мен да бул тарбузду жеп көрөйүн десем, ал бир гана Япониядагы Хоккайдо аралында өсөт экен. Негизи достор, япондор абдан кыйын болушат. Анткени төрт бурчтук тарбузду дал ушул калк өстүрүшөт. Бирок биз деле япондордон кем калышпайбыз. Анткени бизде деле дамдуу, таттуу тарбуздар өсөт.